Эркек киши карыз болгондо эч кимге жакпай калат, билесиңерби? Үй бүлөсүнө деле жакпай калат, кээ бир ата энесине жакпай калат, эми жадайт да баары. Досторуңа тем более жакпай каласың. Кошуналарың полный сени мошенник дейт. Дайым чай алып берип жүргөн досторуң: «Бул тири көзү ушуну көрмөк эле», — дейт. Жоролоруң, жолдошторуң, алыс тааныш ака көкөлөрүң сени тааныбай коет го. «Билбейм, каякта экенин көрө элекмин», — депчи. Чалсаң албайт, сен менен түшкөн сүрөттөрү деле жоголуп кеткен, өчүп кеткен. Сен жөнүндө сөз болсо, только жамандайт сеничи. «Ал өзү мындай да, ал өзү мошенник да, ал өзү аферист да», — деп. Убагында чогуу чай ичип, бир акурдан жем жеп жүргөн досторуң деле карызга кирип калсаң, биринчи ошолор айыбың ачат да. «Бул өзү эмне жерден дагы мындай кылган, көбү билбей калган аны», — деп. Бирөө кичине карыз эле, азыр таасирлендим да. Келип сурасам, жакында эле жанында жүргөн достору ушинтип атпайбы. Анан мен капа болдум да. Мындай момент бизден көп өткөн да. Эмнеге болбогон акча үчүн антпегиле, жигиттер. Бул момент ушундай да: карызга баткан эркек, кайра ошол карыздан өзү чыгып кеткен эркек чындык эркек да. Көбүн көргөнбүз андайынчы. Карыз, бүгүн карыз болсоң, эртең кутуласың да. Бирок кутулгандан кийин кимдин ким экенин ушундай эле беш колдой билип каласың.